Мугалимге окуучу жаман сөз айтып, адепсиз мамиле жасап, мазактаган учурларда жок эмес. Алсак буга чейин Сузакта мектеп окуучусу мугалимге каяша сөз кайтарып, анын жеке аберине шек келтирген. Натыйжада мугалим окуучуга кол көтөрүүгө аргасыз болуп, окуя коомчулукта кызуу талкууга калган. 24 жылдан бери мугалим болуп эмгектенген Рада Жолдошова мындай агрессиялык терс көрүнүштөргө жол берилбеши керек деген пикирде. Бул жагдайлар педагогика кызматкерлеринин коомдогу ордун төмөндөтөт. Ошол эле учурда балдарды тарбиялоодо ата-энеда өз жоопкерчилигин билиши керек деп эсептейт. Балдардын ушул тил эмеден мына заманбап технологиялардын өнүп өсүшү менен мына интернеттерде жүктөлүп аткан материалдардан улам көпчүлүк балдарда демек ушундай окуяларды, ушундай көрүнүштөрдү жасап анан тартсак болот го мугалимди коркутуп алуунун же ушундай бир жолун өздөрүнө алып алышты да, терс таасирин. Бирок бул коомдо болуп жаткан мындай конфликттүү жагдайларды сөзсүз түрдө ата-энелердин жоопкерчилиги алдында, коомдун алдында баарыбыз тең чоң жоопкерчилик менен карашыбыз керек. Буга байланыштуу эл өкүлдөрү мугалимдин укугун коргогон мыйзам жазып, ал 3 окууда колдоо тапты. Мыйзам күчүнө кирсе, мугалимди коркутуп же мазактагандарга 1000 сом айып пул салынат. Демилгечилердин айтымында мыйзам акыркы учурдагы окуядан улам иштелип чыккан. Бул дагы ошол ата-энелердин, жеке жактардын ушул мугалимге болгон мамилесин жакшыртат деп ойлойбуз. Бул эми мыйзам болуп калды да, бузуулар кодексине кирип аткандан кийин жоопкерчилик тартат. Мен айтат элем, эмне үчүн зарылчылык болду? Мугалим бул мөмөлүү дарак. Мугалим билим берет. Ата-эне тарбия берет. Туурабы? Ошол билимди татыктуу бериш үчүн мугалим дагы татыктуу болушу керек. Билимди татыктуу алыш үчүн окуучу дагы өзүнүн милдеттерин билиш керек жана мугалимге болгон сый-урмат болуш керек. Билим берүү системасындагы бул кадамдар педагогикалык кызматкерлерге карата мазактоо, жаман сөз айтууну токтотуу. Анткени ата-эненин жазган арызы мугалимди иштен бошотууга негиз болгон көрүнүштөр да жок эмес. Менин жеке байкоомдо ата-эне бүгүн же үйдө өзүнүн баласына көбүрөөк көңүл бурбай калды, же мектепте биротоло мугалимге ишеним көрсөтпөй калды. Мына ошондой кайчы пикирлердин жыйынтыгында окуучу менен мугалимдин ортосундагы баягы окуучунун каалаган нерсесин мугалимге карата баягы сый-урмат эмес, тескерисинче учурлар бул бардык жерде эмес албетте, бирок коомчулукта биздин менталитетибизде, биздин ушул билим берүү системасыбызда бир топ көбөйүп кетти. Аталган мыйзам буга чейин да сунушталып, андагы вариантында жаза катары чоңдорго 2 же 5000 сом айып пул же 3-5 күндүк административдик камак, окуучуларга 4000 сомдук айып пул сунушталып жаткан. Аталган ченемдердин баары алынып салынып, кабыл алынган мыйзамга ылайык окуучу мугалимди шылдыңдаса, ата-энесине ооз-эки жана жазуу түрүндө эскертүү берилет. Коомчулукта түрдүү окуяларга жана мектептен сырткары балдардын терс жүрүм турумунан улам бир канча жолу мугалимдер жоопко тартылган учурларда кездешет. Алардын айрымдары жумушунан четтетилген. Алмагүл Эркебай кызы, Белеки Мусаев, Ош ТВ.